1914 жылдарда Фергана өрөөнүнө жүргүзүлгөн экспедицияларда Айдаркендин тоо кыркалары кенге бай экени маалым болгон. Жылдар өтүп согуш башталгандан кийин 1941 жылы Айдаркенге Украинадагы сымап комбинаты көчүрүлүп келип, толуккандуу ишке кирген. Комбинат толуккандуу иштеп турган мезгилде айына 50 тоннага чейин сымап өндүрүлгөн. 1999 жылдары дүйнөлүк рынокта сымапка суроо талап азайып, баасы түшүп кеткенден кийин комбинаттын иши токтоп калган. Ошол мезгилден тарта сымапты пайдалануудан көптөгөн өлкөлөрдө баш тартышкан. Бирок ага карабастан Айдаркен комбинаты дүйнө жүзүндөгү сейрек кездешчү сымаптын түрүн аз астан болсо да чыгарып турган. Мурункудай 50 тоннага чейин чыгара албаса да, айына 7 тоннага чейин өндүрүп келген. 2013 жылдан бери туруктуу инвестор табылбай комбинаттын иши токтоп турат. Акыркы маалда техникалык жабдуулары четинен сатыла баштаган. Билдеме кылып бир жака сатуу керекпи, чындыкты айтканда ошон үчүн эметет да. Атар эгер комбинатты сатсаң да башка эле кайтаркан шаарчасы өчүп кетиши мүмкүн да. Айдаркен совет доорунда чакан, бирок абдан өнүккөн шаарча болгон. Калкынын саны 20 000 чейин жетчү. Азыр ошол өнүккөн шаарчанын сөлөкөтү гана калган. Комбинаттын имараттары бош, талкаланып кеткен. Шаардагы коммуникациянын абалы начар. Миграциянын агымы күч болуп 11 000 гана калк калган. Жергиликтүү тургундар комбинат иштебей калган үчүн Айдаркен артка кетип баратат дешет. Бизге суу 8-10 километр жерден келет, тоо ичинен да. Бул жерде кыш кысым бар жана муздарды тазалаш керек. Экскаваторлар. Бул комбинат токтосо бул суу да келбейт бул жерге. Мына Айдаркан жашоочуларына кыйын болот. Ошон үчүн мына Айдаркан эли баарысы туура түшүнүп бул комбинатты эч кимге сатпаш керек да. Айдаркен комбинатынын шахтасы Эшме айылында жайгашкан. Айылдын эли дыйканчылык менен жан багышат. Айылда суга түшүү келчү канал жок. Эгиндерин элдер жер астынан насос менен суу соодуруп сугарышат. Комбинат иштебей калгандан бери айылга суу келбей калып, кыйынчылыктар жаралып жатыптыр. Эми шахтанын токтогону бизге биринчиден экономиканы жагынан бизге кыйын болот окшойт. Себеби көп адам жумушсуз калып атат. Анан азыр ушул күндөрдө суу токтоп калды. Шахтанын астынан чыккан насосторду суу басып. Анан эгинтигинге дагы зыян келтирет окшойт эми. Кургакчылык болсо. Сымап өндүрүү жергиликтүү элдин экономикалык абалына жакшы болгону менен экологияга терс таасирин тийгизери жалпыга маалым. Экология боюнча элим изилдөөчү Калыскан Иматали кызы Айдаркен комбинатынын тегерегинде жер кыртышы менен өсүмдүктөрдүн абалын изилдеп чыккан. Изилдөөлөрдүн натыйжасында комбинаттын тегерегиндеги агынды суулардын жана топурактын курамында сымап көп экени далилденген. Эң негизги бул терс таасирин тийгизүүчү бул сымаптын буулары эсептелинет. Алар оңой бууланат, топурактын мисалы шелоштуулугунан, анан температурадан жогорулашынын негизинде бууланат дагы сымап оңой адсорбцияланат. Анан кайрадан эгер температура жогоруласа, кайра сымаптын буулары атмосфералык абага чыгышы мүмкүн. Бирок жергиликтүү эл сымаптын ден соолукка терс таасири тийгенин байкабайбыз дешет. Медицина кызматкерлеринин берген расмий статистикаларына караганда да кандайдыр бир оорулардын көбөйгөнү байкалбайт экен. Өзүм ТНП-да иштегем комбинат нерсенинде. 10 жыл ашык иштедим. Мына жашаганым 40 жылдан ашып атат бул жерге. Даже иштеп жүрүп баныштигем чыккан эмесмин. Нормалдуу жашадым. Эми иштеп турса, комбинат иштесе биз да иштет элек. Азыр иш жок. Мына нече жылдан бери бекер жүрөбүз. 2013 жылы эле комбинатта 560 адам эмгектенген. Ошол жылы 35 тонна сымап өндүрүлгөн. Анын баасы 144 миллион сомду түзгөн. Акыркы изилдөөлөр Айдаркенде дагы 20 000 тонна сымаптын запасы бар экенин көрсөткөн. Кыргызстанда өндүрүлгөн сымап сапаттуу деп эсептелет. Ал Судан, Корея, Турция, Россия жана Иранга экспортолот. Бирок Бириккен Улуттар Уюмунун ОНЕП аталышындагы программасына ылайык дүйнө жүзүндө сымап өндүрүүнү кыскартуу жана өндүрүштөн чыккан калдыктарды арылуу сунушу коюлган. Учурда Айдаркендеги калдык сактоочу жайлар адам жашаган аймакка жакын жайгашып, экологияга зыяны тийип турат. Ар бир өндүрүштүн өзүнүн кооптуулугу болот. Технологиялык процессти ишке ашыруудан мурда тиешелүү адистиктер менен сөз түрдө сүйлөшүп, ошолор менен иш жүргүзүп, нормаларды тактап, андан кийин гана ишке ашырыш керек деп ойлойм. Кадамжай сурма комбинаты 1936 жылы ишке кирген. СССР убагында эң ири сурма өндүргөн завод болгон. Сурманын 14 түрүн өндүрүп чыгарган. Жылына 7 000 тонна металл жана 3 000 тонна металл кошулмасын чыгарган.
Kadam jasırma kombinatı da, значит, 8 kaldı ошондой тусактоочу сольный капитали хвостохранилищебиз бар. Ошону биз азыркы күнгө чейин толук түрдө жакшы даражада жакшы түрдө сактап келе жатабыз аны. Кадам жайсурма комбинатынын 8 калдык сактоочу жайлары бар. Алардын дээрлик бардыгы шаар үстүндөгү тоолордун арасында жайгашкан. Андыктан зыяны элге, айлана чөйрөгө тийбей койбойт. Ал жер эч кандай айланасы тосулуп же коопсуздук чаралары мен жергиликтүү тургун катары айталам көрүлгөн эмес. Андан тышкары дайым жамгыр жаан жаайт, жамгыр жаайт ошол убакта ал калдыкта ошол калдыктар жамгыр менен агып келип суу арыктарга кошулат да. Эми ал арыктардан ошол шаардагы жергиликтүү тургундар, Пүлгөн айылынын тургундары ошол эле бак дарактарга сугат суу катары пайдаланышат. Кадамжай райондук экологиялык жана техникалык көзөмөлдөө инспекциясы Кадамжай сымап комбинатын экологиялык нормаларды сактабаган үчүн сотко да берген. Териштирүү иштери ушул күнгө чейин созулуп келет. 2-3 жыл мурда арыз жазышып ведомстволорго комиссия келген. Эми азыркы учурда ал жерге таштанды суудун үстүнөн куюлган учур жок. Бирок мен эми кепилдик бере албайм ал суудун башка жака агып чыкканыгачы. Эми муну жаап консервация кылыш керек келечектечи. Ошол эле кезекте калдык сактоочу жайлар Өзбекстан өлкөсү менен чек арада жайгашкан. Өзбекстан эңкейиштүү болгон үчүн улуу калдыктар жаан жааган мезгилде сел менен алардын айылына агып барып, транс чек аралуу конфликтке алып келиши мүмкүн. 2005 жылы 19 декабрда өкмөттүн токтому чыккан ошол эмелерди 7-8 картаны ошо кадамжай сурма комбинатынын ошол эмчесинин кармагына өткөрсүн депчи. Токтомдун негизинде бул өткөзбөй эле турган иш ушул убакытка чейин өткөрүлбөй жүрөт. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы калдык сактоочу жайларды коргоо агенттиги кадамжайдагы калдык сактоочу жайды министрликтин балансына өткөзүүгө мыйзам жол бербейт деп билдиришти. Эми биздин мыйзамдарга ошол алуу туура келбейт. Себеби биздин МЧС баягы иштеп жаткан мекемелердин балансындагы объектлерди албайт. Биздин жообузда тактары көрсөтүлгөн кароосуз калган бес козун деп коет. Ушундай объектлерди бизге өткөзүп берген да. Кадамжай жана Айдаркендеги калдык сактоочу жайларга мониторинг жүргүзүп, алардын абалдарына адистик баа берүү зарыл. Ошондой эле мониторинг жүргүзгөндөн кийин гана ал жерде кандай иштерди аткаруу керек экени белгилүү болот дейт эксперт-эколог Бекмамат Жээнбаев. Маселе биринчиден мониторинг керек. Мониторинг көрүү үчүн биздин программа болуш керек. Программаны финансирдетиш керек. Анан жалпы бузулуп жаткан ошол уран калдыктары сакталган аймактагы биринчиден суусу, топурагы, өсүмдүгү, жаныбарлары, адамдарга чейин ушу комплекс түрдө изилдөө жүргүзүш керек да. Ошондой эле уулуу калдыктар бул транс чек аралуу маселе болгондуктан коңшу өлкөлөрдө кайдыгер болбостон маселени чечүүгө көмөк көрсөтүүсү зарыл дешет эксперттер. Эми бул жалпы Кыргызстандын эле маселеси эмес. Мисалы үчүн биздин айтпайбы, биздин калдыктар суунун жээгинде, тоонун боорунда, алар бузулуп агып кетсе же Өзбекстан, же Казакстанга барат да. Ошон үчүн баягы мамлекеттер аралыктагы маселени өнүктүрүү керек да. Кыргызстандын аймагында жалпы 92 уулуу калдык сактоочу жайлар бар. Алардын дээрлик бардыгы бүгүнкү күндө рекультивацияга муктаж. Рекультивация үчүн 100 миллион доллардан ашык каражат керек. Чет элдик донорлордун колдоосу болбосо, Борбор Азиянын экологиясынын келечеги кооптуу абалда.